Сюрприз. Эмне бул? Ачып көрсөң. Да ну. Ошол да. Ошол. Блин. Андай биз качан үй алабыз? Элдин баары келечек деген кооператив бар экен, ошол жактан баштапкы төлөмү аз процент берип эле алып атышат атпайбы. Азыр көрүп атасың го, баардыгы эле алдап атат. Баардыгы эле эмес да. Барса барып келели, бар. Буюрса, Адилет байке, сизди менен келишим түздүк. Куттуктайбыз сиздерди Келечек кооперативинин мүчөсү болушуңуздар менен. Кезегиңиздер келгенде өзүңүздөргө жактырган турак жайыңыздарды тандашыңыздарга жана таап алышыңыздарга ниеттешпиз. Бул жерге кол коюңуз. Уктук. Бизге окшогон жаш үй бүлөлөргө, бала чакасы бар үй бүлөлөргө сөзсүз түрдө үй керек болот. Ошондуктан жакшы, жеңил условиялар менен алсаңыздар болот экен. Мисалы алганда, 3,5 миллион сомдук үй ала турган.